Биз болсо көрсөтүбүздө анан арылантабыз. Танкестиги ар күн сайын силердин ден соолугуңуздарды ойлойт экенин дагы унутпаңыздар. Биз күн сайын ошол ден соолук жаатында пайдалуу кеңештерди берип келебиз. Андыктан бүгүн биз учурдун талабы же учурда ушунчалык актуалдуу болуп жаткан тема тууралуу сүйлөшөлүк деп атайын адисибизди чакырган болчубуз. Биз бүгүн ошол жаратылышка чыгып жана кене жана зыяндуу мына ушундай нерселер бизди чагып алса эмне болот, кене деген эмне, кантип дарыланыш керек, анын алдын алуу жолдору тууралуу биз кененирээк сиздерге маалымат беребиз. Андыктан бул нерсе кызык болгон болсо, анда бизге жакыныраак эле олтуруңуз дагы, добушту бир аз катыраак чыгарып койсоңуз дагы болот. Ал эми бизге келген мейман менен тааныштырайын. Бишкек шаардык мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун адиси Гүлкайыр Орокчиева эжекебиз. Саламатсызбы же? Кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Биздин студиябызга куш келиптирсиз. Мына азыркы учурда, азыркы тапта күн жылып, баары эле жалаң гана жаратылышка, тоо койнуна барып эс алууну тандашат да, анын дагы бир зыяндуу жактары кене, анда бир зыяндуу бир чымын чиркейлер дагы чагып, же болбосо адамдын баласына, адамдын ден соолугуна терс таасирин тийгизет да. Негизи эле кене дегенди алып карабайлыкпы эң алгач? Бул кене деген бүгүн азыркы убакта эң активдүү мезгил болуп атат. Апрель, май, июнь айлары кененин эң активдүү мезгили. Ошондой эле экинчи потогу да кетет август, сентябрь дагы. Бирок кичине активдүүлүгү эметилгенде басаңдап калат. Бирок эң активдүү мезгили апрель, май, июнь айлары болуп эсептелинет да, июндун ортосуна чейин. Кене энцефалит деген термин менен белгилүү болгон кененин түрлөрү аябай көп, миңдеген болуп эсептелет бул дүйнөдө. Анын ичинен иксодовый деген түрү ушул кене энцефалитин алып келген орун алып келген кене, иксодовый, латынча айтканда иксодус персулкатус деген кененин түрү ушул кене энцефалитин оорусун алып келет да. Кене энцефалит деген оорусу бул вирустук курч мүнөздүү вирустук оору. Кене энцефалиттин ооруганда баш жүлүн бөлүгүн жабыркатып, ошондой эле шалга оорусуна алып келет. Анда ошондой эле өлүмгө да дуушар болушу мүмкүн да. Кене энцефалити көбүнчө биздин азыркы убакта опасный зоналар деп айтабыз да. Кайсы жерлерде? Бизде опасный зоналар ушу тоолордо, аларча Капчыгайы, Кегетиби, Капчыгайы, Теплый Ключи деп азыр элдин баары ушул жака эс алып атышпайбы? Май айларында күн ысыганда Кегетинская ущелье деп коет, Ысык Атан тоолору, Карабалтан тоолору, ушу Чүй областында Күзкөлдө дагы бар, Жетегүз. Эмне үчүн алар ушундай кооптуу аймак болуп эсептелинет? Ошо кененин түрү, ошо кене энцефалитин алып келген кененин түрү ошол көп жайгашкан да, ошол аймактар көп жайгашкан. Бирок ошондой эле анын арасынан кененин вирусу барбы жокпу, вирус жокпу да болуп калышы мүмкүн, чакса дагы оорубай калышы мүмкүн. Бирок кээде вирусу болсо ооруп калат да, ошо бир 30 күн ичинде ооруп калат. Ошондо ооруганда кенени кандай болгондо жугат, кене чакканда гана жугат. Кене энцефалит деген оору кене чакканда, ошондой эле жанагы эгер кенелер чийки сүт эчкен, чийки сүтүн ичкенде дагы кене энцефалитин оорусун жуктуруп алууга мүмкүн да. Кене мисалы ошондо чакканда тумшугу менен, тиштүү тумшугу менен дененин немесин терисин тиштеп, анан кийин вирусун шилекей менен чачыратат. Эгер вирус болсо чачыратып туруп, анан ошондо ошо кене энцефалитин пайда кылат, ооруйт ошо адам ошол убакта. Тиштегенден кийин ошол денеде отуруп калат эмеспи? Отуруп калат, ал түшпөйт эч качан. Ал сорот, эки жумалап, үч жумалап сорот дагы чоңое баштайт, өңүн да өзгөртөт. Анан чоңойгондон кийин анан уже кан соруп бүткөндөн кийин анан туп этип түшүп калат да. А так аны кенени алып чыгыш кыйын, өтө кыйын. Аны эгер
көріп қалсақ, гене ұшы чағып, чаққаны көріп қалсақ, анда біз ақырын еме қылбай, үзу албай, анда дағы вирус болса чашыраты үш мүмкін де, көзге чашырашы мүмкін, оғатыр орып қалшы мүмкін, ақырын май тамызып қойып, ана кейін жаңағы тұмшығы әлі керек те, денесі кірбейді ешқашан. Денесі қалады, тұмшығын ортасында жіппен ақырын байлап, ақырын үзу албай, суырып шығарса болады да. Анан ошол елдердің ортасында чи айтылып қалынды, ошо генені ошон деп сіз айтқандай эле аны үзу албай, алыш керек те, анан елдік баягы ыкма деп коебуз го, э? Баягы май сүйкөп, ысык нерсени басып ушинтип жок, ысык нерсени баспайды, май сүйкөп эле дем ала албай калат да гене, анан өзүнө кое берет, э? Акырын 5-10 мүнөт күтүп, акырын анан кийип менен сууруп алса болот, анан ошол генени алгандан кийин бир акырын идишке салып туруп, Бишкек шаарындагы көзөмөлдө, санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдө борборуна 2-этаж 200-үнчү кабинетке алып келип, биз анан кийин түрүн аныктайбыз да, анан кийин жанагындай алдын алуу иштерин жүргүзөбүз, эгерде гене энцефалитный, опасный болуп жанагы тоолорго барышат, эс алып атышпай азынаттан барса, анан биз 3 күн ичинде прививка саябыз да. Прививка саябыз, эгер 3 күн ичинде чаккан күндөн баштап 3 күн аралыгы болсо, анда прививка саябыз, иммуноглобулин саябыз. А эгерде кээде мындай болушу мүмкүн да, кеч келип калышат, кеч көрүп калышат, анда өзүнүн поликлиникасына, өзүнүн үй бүлөлүк дарыгер тобуна жиберебиз дагы, ошака жиберебиз дагы, көзөмөлдө болушат 30 күн, температурасын ченеп күнүгө байкап турушат. Эгерде ошо 30 күн ичинде температура көтөрүлсө, анда инфекциялык больницага жөнөтөбүз. Бирок азыркы убакта инфекциялык больница жабык, алар Чуйская областная больница деп коет, ошон үчүн инфекционный отделение ачылган чоң кишилер үчүн. Ошо жакка барышат, ошо жакта уже лечение алышат, лечебниктерге барып, анан кийин айыгып чыгышат. Кичинекей бала болсо 3-чү детский больница бар, ошо жакка жиберебиз. Анан гене дагы адамдын денесин дагы тандап чыгат экен да, эмне үчүн антип чыгат? Анан кайсы жерлерде көбүрөөк чыгат? Көбүнчө ушу башты көп чыгат да, башты көп чаккан көрөм да, ошо көбүнчө эмне үчүн? Баягы жумшакыраак деппи, же болбосо ошол жерде кан көбүрөөкпү? Ошондой болуш керек, анан эми аны ар кайсы эмне эле түрдүү жерди чага берет да, түрдүү жерде. Ошол жаратылыштын койнунда болсо адамдар, анан чагып алды дейлик, биринчи жардам эмне кылыш керек алар? Биринчи жардам ошо генени алыш керек сөзсүз түрдө. Эң биринчи жардам генени алып салыш керек дагы, бизге кайрылыш керек, жана медициналык кызматкерлерге кайрылыш керек сөзсүз түрдө кайрылып, ошонун түрүн аныкташ керек. Эгерде ыргытып салат да, кээде билбей ыргытып салышат да, анда ошо кең негизги, эгер гене вирусу бар болсо, анда температура көтөрүлөт да, ушул инкубационный период деп коет, инкубационный период 30 күн болуп эсептелинет да, 30 күн ичинде көбүнчө сразу эле температура болбойт, сразу эле 10-суткада эми ар кимдин баягы вирус организмге тарап анткени кечээ 20-суткада температура көтөрүлсө, анан кийин ошо больницаларга кайрылыш керек да. Анан өзүлөр эле өзүнүн эле жардамы менен ошо генени алышты, бирок сөзсүз түрдө бир уколдорду сөзсүз түрдө дары дармек алып коюш керек экен. Дары дармек ошо прививка сайыш керек да, сөзсүз түрдө прививка сайыш керек. Анан биз да вакцина кылабыз. Вакцина деген гене чакпаганда профилактикалык алдын алуу иштери, алар мисалы студенттер тоолорго чыгышат, геофаг, биофаг ошолорго саябыз, 3 жолу сайылыш керек, ошон үчүн ноябрь, декабрда сайылат, анан 1-2 вакцинанын ортосу 1 ай болуш керек, анан кийин 3 вакцина болсо чыгаардын астында 14 күн ичинде сайыш керек 3 вакцина, анан ревакцинациясы бар 1 жылдан кийин да, анан 3 жылда 1 жолу сайыш керек, ушундай вакцина сайылат да. Геологдорго спецконтингент деп коет, ошо спецконтингентке биз бекер саябыз. Калоочулар болсочу? Калоочулар частный лицо деп коет, алар жеке мисалы цадмир деген
Эме бар, медициналык Бар-бар-бар, ошого кайрылыш керек да. Ал жакта деле алар бирок эми бекер эмес да. Бекер эмес, анткени жеке болуп атпайбы? Жеке болуп, өзүнчө кайрылат. Анан сиз айтып калдыңыз, ошол гене адамга, адамды чаккандан кийин ал өзү тоюп, вирусун чачып, анан түшүп калат депчи. Эгерде адам ошол убакта билбесе, канды сорду, бирок гененин бар экенин билбесе, гене түшүп калды, анан эмне болот, мындай кандай реакциялар жүрөт? Ошо температура көтөрүлөт, эң негизги эле билбей калса чи же гене чаккандын чын эле. Андай деле учурлар кездешет. Бир бизге бир киши кайрылган, денесинин чагып алыптыр, гене чагып алыптыр. Анан бизге кайрыл бул эмнеси, меңби бул эмнеси деп көрсөтүп анан ой бул гене турбайбы, анан кийин гененин буттары бар да, буттарынан эле билинет да, а так меңге окшош да, анан буттарына көрүп кара болуп э? Серый болуп калат да, чаккандан кийин. Чаккандан кийин толгондон кийин. Канга толгондон кийин уже эмеси өң өзгөрүлүп, сероватый болуп өң өзгөрүлүп калат да. А негизи өзү кара күрөң, кара күрөң өзү. Кичинекей да, а так чаккандан кийин уже чоңоюп. Чоңоюп. Эми силерге ушул аралыкта, апрель май аралыгында кайрылгандар болсо керек. Азыркы күндө 95 адам кайрылды. Анан 14 адамга иммуноглобулин сайдык. Алар чага чыгышыптыр. Чоң кеминин тоолору дагы опасный болуп эсептелинет. Чоң кеминге чыгышыптыр. Ишилип, эс алышыптыр да. Эс алып келишип, анан генелерин таап, анан генелерин аныктап, 3 күн ичинде келиш. Ана биз прививка иммуноглобулин сайып поликлиника строители деп коет, Манаса 41 адреси ошол жака жибересиз, алар 41-чи кабинет, ошо радиологтор бар, врачтар бар, врачтар саят прививка. Анан бул гене чаккандан кийин баягы дары дармекти алдык, вакцинаны алдык, анан бирок келечекте дагы да болсо өзүнүн вирустук таасирин тийгизбейби? Эгер де прививка сайсак, негизи бир айдын ичинде действиясы бир айда иммуноглобулиндин. А вакцинаныкы, ал ревакцинациясы бар, анан ошо сайылыш керек да. 3 жолу сайылат, анан ревакцинация кылынат. Анан 3 жылда бир, акырында 3 жылда бир ревакцинация кылабыз. Анан бул гене бир салыштырып көрөлүк да, бир 5-10 жыл аралыгындачы, ошол убакта көбүрөөк, азыркы убакта азыраак болуп калды дейт. Бул чындыгыбы? Жок, генелер көп эле, негизи эле көп эле. Шаардын ичинде да көп кайрылышат, шаарда чаккандарчы. Анан тоого дагы аякта эми андан бишпитер көп. Гене постоянно эле ушул канча жылдан бери эле биз иштеп атабыз, 15 жылдан бери кайрылгандар көп эле. Быйыл кичине жаан көп болуп, суук болуп кеч кайрылышты да, ишилип аба ырайынан дагы зависит этет. Анан эгерде күн ысып кетсе, жаан жаап, эми суук болсо дагы көп кайрылышпайт. Эми күн ысыгандан элдин баары сейилдешет, эс алышат, чыгышат, анан кайрылгандар көп болот да. Анан көбүнчө айтышат да, ушу генени көргөн эмеселек чаккан шаардын ичинде генелер көппү деп, анан шаардын ичинде да генелер көп. Болушу мүмкүн экен. Анда жана парктарда парктарда чөптөрдө, жана кичинекей баталдарда, чөптөрдө көп болот да булар генелер. Анан айтып кеттиңиз, шаал оорусун эгерде убагында дары дармек албаса өлүмгө дагы дуушар кылат депчи. Кандай учурларда ушинтип акыбал оорлошуп кетет? Кайрылбаса, убагында кайрылып, убагында прививка сайдырып, убагында эгер температура чаккан күндөн баштап 30 күн ичинде медициналык кызматкерлерге кайрылып, анан убагында ошол кан тапшырганда каннын вирусу барбы жокпу деп биздин жаныбызда скрябин 92-де организация бар да, республиканский центр карантинных и особо опасных деген организация бар, ошолор канды текшеришет. Баягы убагында кайрылыш керек да, убагында кайрылсаң эле оорубайсың, анан кийин ооруп калсаң, эгер температураң көтөрүлсө, анан кийин больницага кайрыласың, инфекционный больницага, анан алар дарылашат убагында. Эгер убагында кайрылса эле ооруп калбайт, анан жүрө берсең, конечно, анан шаал оорусуна дуушар келесиң, өлүмгө дуушар болушуң мүмкүн да. Баягы биз көңүл бурбай, анан баягы канды соруп, вирусун жуктуруп, анан гене түшүп калгандан кийин дагы мүмкүн билбей калган
адамдар барда. А көрсө, бул кан тапшырып, анан бийсе болот экен да. Негизи тоого чыкканда, ушул активдүү мезгилде тоого чыкканда жанагындай алар чага, кеминге, чоң кеминге эс алып атышпайбы, көп-көп чыккандан кийин зайым осмотр кылыш керек да, караш керек, сөзсүз түрдө баарын, барбы, жокпу кенен. Эгер тоого чыксам, сөзсүз түрдө не специфическая профилактика деген барда, узун-узун жеңин түр жеңин узун-узун жеңдүү кийим кийиш керек. Сактануунун жолдору, сактаныш керек да, аптекаларда эми антиклейш деген каражаттар бар. Мындай сүйкөп коюш керек да, ошондой гене жолобойт да. Анан айтып калдыңыз, эң коркунучтуусу кененин денесин өзүнчө жулуп алып, бөлүгүн өзүнчө кылып алган депчи. Мындай учурдагы болсо керек, эмне болот мындайда? Мындай учурда да баары бир биз медициналык кызматкерлерге жөнөтөбүз, баары бир кене чакты деп кайрылышат да. Ошондо биз жулуп алдык, анан ырытып салдык деген да окуялар болот, андайлар да кездешет. Анда биз сразу эле медициналык кызматкерлер өзүнүн участковый врачтарына, инфекционолог врачтарга жөнөтөбүз да, алар көзөмөлдөө алышат 30 күн ичинде. Ошо 30 күн ичинде температурасын ченешет, кан тапшырганга жиберишет, анан кан тапшырышат. Эгерде жакшы температурасы өтсө 30 күн, анда ооруган жок. Эгерде ошол жаран денесин жулуп алса, анда сөзсүз түрдө медициналык кызматкерлер гана чыгара алат экен да, анда э? Ооба, а мисалы денесин жулуп алса, башы иштей береби, кан жута береби, каяка кетет кандар дегеним го? Денесин жулуп алса иштебейт да, бүттү уже. Иштебейт, анан бирок ошентип деле канын сорду да, кене канын сорду, вирусун чачыратты, анан кийин адам баласы жараны ошол ооруп калды, анан эгерде ошол кененин ичинде вирусу бар болсо, бүттү, ооруп калдың. Анан температураң көтөрүлөт, ооруп калсаң, анан ошол сразу лечение алышат. Анан айгышат, эгерде убагында кайрылып, убагында медициналык кызматкерлер кайрылса эле оорубай калышы мүмкүн да, оорушпайт жаранда. Эми кененин вирус деп айтып атабыз да, анан адамдардан адамдарга жукпайбы эгерде ошол? Адамдардан адамдарга жукпайт. Кене чакканда эле гана жугат. Кенен чыга элет. Анан ошол вирусту айтып калдыңыз, чийки сүт ичкенде дагы ушундай вирус тарайт депчи. Ушул тууралуу дагы айтсаңыз. Чийки сүт ичкенде мисалы кенелер көп жайгашкан жерлер бар да, анан эчкине чагат, ошентип анан сүтү дагы. Эгерде бышырып ичсең, кенен чыга элет менен оорубайт. Анан чийки сүт ичсең, анан кийин эгер кене көп болсо, ошол очаговый зона деп коет, анан ошондо ооруп калышы мүмкүн. Бир гана эчки же болбосо баардык сүт жок болушу мүмкүн да, көбүнчө да, көбүнчө эчки деп айтылат, бирок уйда деле болушу мүмкүн. Болушу мүмкүн да, мүмкүн деп айтышат, анан көбүнчө ошо эчкинин сүтү деп айтышат, анан көбүнчө кене чаккан адам баласынын кене чакканда гана оорушу мүмкүн. Анда биз жарандарга да кайрылалык, сөзсүз түрдө сиздер сүт алып жатканда дагы кичине текшерип алыш керек экен, анан үйгө келип ал сүт кандай болгон күндө дагы сөзсүз түрдө аны кайнатып туруп, анан колдонуңуздар деп кеңеш берели экен. Эми сиздин соңку суроолоруңуз же болбосо соңку сиздин кеңешиңиз биздин көрүп жаткан жарандарга кайрылууңуз болсун, кенеден кантип сактаныш керек? Ошол тоолорго чыкканда сөзсүз түрдө караш керек, сөзсүз түрдө кене барбы жокпу, анан жанагындай аптекада каражаттарды сатып алыш керек, анан чачыратыш керек, узун узун көйнөктөрдү кийип эс алганда анан кийин сөзсүз түрдө заправлять этип анан кийин чыгыш керек да, сөзсүз түрдө өзүн өзүн караш керек. Эң негизгиси өзүңө сак болсоң, Кудай сени сактайт деп айтып коет, андыктан сизге да ыраазычылык билдиребиз. Жарандарыбыз өзүн сактап оорубасын деп айталык. Сизге дагы, ишиңизге ийгилик, сиздер дагы оорубаңыздар. Келип бергениңизге дагы бир ирет ыраазычылык билдиребиз. Бүгүн биз мына ушундай жакшы маалыматты бере алдык болуш керек деген үмүттөбүз. Бизде адисибиз Бишкек шаардык мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун адиси Гүлкайыр Орокчиева жекебиз болду. Ал эми биз көрсөтүүбүздө анан ары улантабыз. Биз бүгүн мына ошол кене чагуу, кенеден сактануу жана ошондой эле кене оорусу тууралуу сүйлөштүк. Сиздер дагы кенеден сактаныңыздар, тоо коюуна жаратылышка чыгып эс алганда дагы сөзсүз түрдө өзүңүздөргө сак болуңуздар, ошондо гана кене чакпайт экен. Анан сырткары кенеден чагып алгандагы бир
биринчи жардам эмне кылыш керек, ушунун баардыгын биз эфирибизде сөз кылдык. Эгерде сиздер укпай калдым, көрбөй калдым десеңиздер, анда түшкү саат 13:00 15:00 чейин кайрадан Тангестви кайталоосун жүргүзөт. Мына ошол жактан көрүп алсаңыздар болот. Ал эми биз анан ары сапар улантабыз. Бул Тангестви.